Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыңарбы? Биз азыр мына Москва шаарында метро Текстильщикте Кыргызстандан келген товарларды сатып жаткан магазин менен сиздерге тааныштырып коеюн, кайсы жерде экенин. Мына, туугандар, бул Текстильщик метросу, метродогу ошол жердеги мини супермаркет. Супермаркеттин экинчи этажында, прям өтмөктүн үстүндө жайгашкан мына Кыргызстандан келген товарлар. Ушул дүкөн, туугандар. Азыр ичинен көрөсүз, Кыргызстандан кандай товарлар келген бул жерге, кандай товарлар бар, ошол жөнүндө сиздерге бир аз обзор кылып коеюн. Мына киргенде эле энергетик ичимдиктери, суусундуктар, чайлар, Алайкы суусундуктары, Султан чайлары. Бул эми реклама эмес, бирок бул Кыргызстандын даамын ушул Москва жергесинде дагы татсаңар болот. Метро Текстильщик. Эң башкысы, мына Арыстан достун Балширин деген кыямдары, бул жакта мына салаттары, приправа сонун. Молодец, ушул магазинди, дүкөндү уюштурган биздин мекендештерге дагы Алла ыраазы болсун дейли, иштерине ийгилик. Мына бүт издеген буюмдарыңыздар ушул жерден тапсаңыздар болот.